Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын ысмы менен. Аллах баардык кемчиликтерден таза. О Жараткан эгем, ачуумдан болгон күнөөлөрүмдөн, кабырдын азабындагы чоң бактысыздыктардан мени сакта. Кадыр баркымды түшүргөн мүнөздөн, зыян алып келе турган достордон, сенден алаксыткан үмүттөрдөн, сени унутууга мажбур кылган жакырлыктан жана мени кыйратуучу байлыктан сакта. О Аллах, өзүңдүн сүйүктүү кулдарыңа бергендин баарын мага да бер жана сурак күнүндө менден жүзүңдү башка жакка бурууга себепчи болгон нерселерден сакта. Мени мусулман бойдон өлтүрүп, мусулман бойдон тирилт. Мага жакшылыгыңды тартуула жана азабыңдан сакта. О Жараткан эгем, тирүү кезимде өз кулдарыңды коргогондой мени корго, а өлүмүмдөн соң мени кечир. О Аллах, эгер мен үчүн жашоо жакшы болсо, мени тирүү калтыр, а эгер өлгөнүм жакшыраак болсо, жанымды ал. Жанымды ал, о Аллахым. О Жараткан эгем, Дажжал келе электен мурда чыныгы ыйманда, шахадат келимеси менен жанымды ал жана ислам динин карманбай өлүүмдөн сакта. Кабыр азабынан жана бул дүйнөнүн балээ кайгы бактысыздыктарынан сакта. Эки дүйнөнүн жакшылыгын бер. О Аллахым, сени таанууну жана сага болгон сүйүүнү сураймын. Сенин алдыңда сыйга татуучу коркунуч сураймын. Сени эстен чыгарбоого жана сенин буйругуңду орундоого жардам бер. Сен тыйгандардан тыйылууга мүмкүнчүлүк бер. Сени жаман көрүүдөн сакта. Өзүң ыраазы болуучу кулк мүнөз жана өзүңө таяндыруучу илим бер. Өзүң уруксат берген бул дүйнөнүн жыргалчылыктарын бер. Сенден башкага сыйынуудан сакта жана сага сыйынуу менен өмүр сүрүүнү насип кыл. Ибадаттарымды кабыл кыл. Жүрөгүбүздү эки жүздүүлүктөн жана эл көрсүн үчүн болгон мүнөздөн тазала. Тилимди жалгандан, көзүмдү чыккынчылыктан тазала жана сен билүүчү жүрөктөгү жашыруун көздүн чыккынчылыгынан дагы тазала. О Аллах, о Жаратканым, мен сенден ден соолук, сага болгон ишеним жана ишенимге кирүүнү, кулк мүнөзүмдүн жакшыруусун, адамдар менен жакшы мамиледе болууну жана маңдайыма жазган тагдырыңа ыраазы болууну сураймын. О Жараткан, о Аллахым, сен сүйгөн нерселердин баарын аткарууга жана сен сүйбөгөн нерселерден тыйылууга мүмкүндүк бер. Сенден гана толук үмүт кылууну жана жүрөгүмдөгү сага болгон сүйүүмө күч сураймын. Пайгамбарыбыздын, ага Аллахтын салаваты жана саламы болсун, сүннөттөрүн аткарууга мүмкүндүк бер. О Жараткан Аллахым, сен менин эгемсиң. Сенден башка Кудай жок. Сен мени жараттың, а мен сенин кулуңмун. Колумдан келишинче сени менен болгон келишимимди жана сага берген убадамды бузбаганга аракет кыламын. Кылган иштеримдин жамандыгынан сага корголойм. Мага берген жакшылыктарыңа ыраазымын. Күнөөлөрүмдү да мойнума алам. Мени кечире көр. Күнөөлөрдү кечире турган бир гана сенсиң. Пайгамбарыбыз, ага Алланын салаваты жана саламы болсун, айтты: Ким бул дубаны эртең менен кылса жана кечке чейин өлсө, ал бейиште болот. Ким эгерде бул дубаны кечинде кылып, эртең мененге чейин өлсө, ал дагы бейиште болот. Сураныч, урматтуу мусулман бир тууганым, бул дубаны баардык тааныштарыңызга Алланын ыраазычылыгы үчүн жибериңиз. Анткени Пайгамбарыбыз, ага Аллахтын салаваты жана саламы болсун, айткан: Ким жакшылык ишке себепкер болсо, аны аткаруу менен бирдей соопко ээ болот.